өткөзүпэле жүрөбүз азыр мындай региондордо аймактарды кыдырып мындай презентациялар жасап жүрөм мисалы үчүн мен айтып атам азыркы учурда дыйкандарга өтө кымбат жер семирткич кымбат болуп калды да бул жылычы ошонун альтернативасы бул кадимкидей эле койдун жүнү Бұл дүнелік құшыл, Европадан мен өркілген, Мили-Мейзілді институттардың әлір үшу дейкандар айықтың қолдың ұшаткен, ә, 1 килограмм жүнді 10 евро-дан саты олады кен дейкандардың үші. Емес, мін сомдан саты олады 1 кг жүнді. Біз болса жүнді өртіп салғат ағыз, ұрғытып салғат ағыз. 1, килограм, 1 килограмм жүнді 100 грамм азот бар екен, 50 грамм калий ә, бар екен, 18 грамм сера күкірт бар екен, анан жетимиш жүз алтымыш грамм органикалық зат бар екен да бұл өтө қымбат органикалық жер болып болуп эсептелет да ошол үчүн мына азыр кээ бир тоолуу аймактарда баштала элек иштер ошол даярданып алып мисалы үчүн мен картошкага дагы сунуштап атам мен өзүм бадыраң помидорлорду дагы өстүргөм ошол жүн мененчи кадимкидей эле эффект болот көрөсүңөр тамыры жакшы өсөт тамыры нымдуулукту сактап бергенге бул башка жерлерде мисалы үчүн башка өлкөлөрдө атайын бир гелдерди салып коет же атайын бир мындайгы кымбат бир нерселерди сатып алып ушул нымдуулукту сактап тургандай кылып коет да силер деле ошол бир нерсени өстүргөн уруктарды салганын астына ошону жүндү салып койсоңор Ө, бір сууарып алғаннан кейін элестеткиле қанша ошол өзүнчө памперстей болуп памперстей болуп өзүнчө мындай сууну сактап бергенге нымдуулукту көбүрөөк сактап бергенге шарт түзүлүп берет да жақшы дагы жакшы өсөт анткени эгерде чопо жер болсо аяктан тамыр тешіп чыкканга чопону мындай оорураак болот эле да башында тетиги жүндүн арасына оролуп туруп тамыр системасы жакшы болуп алгандан кийин анан кирип мындай чопон дагы жарып кеткенге дагы кандай жолдору бар андан тышкары биз мен ошол эле президенттин жарлыгына учурунда киришип кеттик элек скважиналарды эч кандай лицензиясыз дыйкандар колдонсун депчи бирок тилекке каршы бул министрлик дагы эле бул маселени жылдырбай атат да бирок президенттин жарлыгы турат ал мына бүт картанш берілді жасағыла дегендей болупчу бирок тилекке каршы азырынча дагы лицензия мындай талап болунуп атат бирок муну эгер чечип койсо эле элестеткиле канча деген жерлерден дыйкандар өздөрү скважинаны жасап ошол сууну пайдаланганга мүмкүнчүлүк болот эле да мен дагы бир механизмди сунуштайм азыр форелеводство аябай өнүгүп баштады бул дагы жагынан биз эки мыйзамды учурунда киргизип кетип анан толугу менен үчүнчү окуудан кабыл алдырганбыз биз жетишип калдык да мунучу ушул жактан мисалы үчүн мындай принципти киргизгенге жакшы болот эле өкмөттөн дагы ошол талаалардын кээ бир жерлерде мисалы үчүн багара кайракы жерлерди мисалы үчүн пайдаланып ошол жактан атайын бир бассейндерди салгыла ошол жақтан скважиналарды көп көп скважиналарды чыгаргыла анан форелдерди баккыла депчи ошондо биз эмнени көрүп атабыз бияктан бир жагынан форелеводство менен иштеген ишкер пайда болуп атат анан ал сууну жердин астынан чыгарып атат ал суу болсо кичине жылытып туруп жылытылып калат да бассейндин ичинде анан тиякта айдоо талааларга суу маселесин чечип бермек элек да эми элестеткиле канча скважинаны азыр жөн эле жер беребиз жерди иштеткиле десе канча скважиналарды чыгарганга шарт түзүп берип коет элек бияктан эки эки ишкерге жардам берип калып атабыз балык чарба менен иштеген дагы анан ушул талаага мисалы үчүн жер жемиштерди отургузуп аткан кишилерге да жардам болот эле да убакыт аз калды дагы бир канча суроого жооп алып калайын быйыл эмнелерди эксе туура болот Бұл эми ә, негізімен приоритеттік тармақты ә, экспорттық потенциалы потенциал ә, ә, деп жана ягода болсо тилекке каршы қырғыз тілінде тилинде мындай мөмө деп коебуз бірақ мөмө жемиш фрукты ягоды деп коет екі категория келіп калат мындай өзүнчө ягода деген сөз жок екен шо, именно ягода жағынан көңүл бурса ә, толу толы өлкөбүз толы мисалы үчүн бак дарактарды отургузганда дагы мына гүлдөп аткан учурда мисалы үчүн мына баткенде канча кыйналып калды бул жылы дагы жылда дагы гүлдөп аткан учурда же суук болуп кетет же таптакыр ыпысык болуп кеткенде түшүм аз болуп калып атат да малинаны отургузса карагатты отургузса кулпунайды отургузса же чычырканакты отургузса суук ысык болобу аларга туруштук болот туруштук болот да кар жааганга чейин түшүмдү алса болот эле да анан ушуну кургатып мисалы үчүн бизде ошондой бир компаниялар бар кургата турган ошолорго тапшырып койсо деле же сыртка экспортко алып кетип аткан дагы компаниялар бар ошолор менен иштесе биз ә, өтө кымбат баада бир гектар жер менен эле мисалы үчүн бир гектар жерге малинаны отургузса ушул бир миллиондон эки миллион сомго чейин алганга мүмкүнчүлүк болот да карапайым дыйкандарга мен ошону сунуштайм эски методдордон качып эски бир болбогон бир гектардан жыйырма миң отуз миң сом эптеп таап аткан культураларды отургузбай мына мындай миллиондоп акча тапкан культураларга көңүл бургула депчи азыр көпчүлүк эксперттер ушул жай күз айларында кризис көбүрөөк сезилет деп айтып атышпайбы анан сиздин оюңуз боюнча дагы кайсы азыктардын баалары өсүшү мүмкүн эми албетте бул жылы буудай кымбаттагандыктан кымбатда болот бул анткени россия менен украина согуштун негизинде болуп атат Ә, қымбаттағандықтан бүт ә, бұл ә, макарондор болобу ушул ундан жасалган нерсе продукт азыктан бүт бар кымбаттайт да бул кымбаттагандыктан картошкага дагы баары ойлойт ошол альтернатива биз эми кийин эле мындай макарон сатып албасак эмне алат эл картошка алат демек картошка дагы баасы кымбат болушу мүмкүн да бирок биз өзүбүздү мисалы үчүн буудай азыктар менен өзүбүздү толук кандуу сырттан келгендиктен баасы албетте көтөрүлөт демек картошкага дагы нагрузка көбөйдү анын дагы баасы көтөрүлөт жалпы менин прогнозум боюнча ошол күзүндө жалпы баалар кымбатташы мүмкүн ошол азыркыга дагы караганда азыр эле кымбат бирок андан дагы кымбатташы мүмкүн биякта өкмөт именно тетиг пенсионерлерибизге ар кандай бир инвалиддер болобу ошолорго өзүнчө көңүл буруп мүмкүн муниципалдык киоскторду ачып аларга арзаныраак баада бере тургандай кылып же фермерлер түзош жака тапшырып ортомчулдар аз айтқандай шарттарды түзіп бериш керек да Бұл жылы дыйканчылык менен иштейм дегендерін кишинин бүт бары утат анткени баасы қымбат болот елге қиынырақ қиын болады, анткені баалары кымбатыраак болады. да эң негизги нерсе биякта өкмөт тарабынан өзгөчө экспорттук товарларга чектөөнү экспортко ә, чек мен мындай ә, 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 талап қойым суранам анткени ә, былтыр мисалы үшін, жүгөрүгө чектөө киргизип а жүгөрү биздин экспорттук продукт да бизде жети жүз миң тонна өндүрүлсө эки жүз элүү миң тонна кыргызстандын керектүүлүгү төрт жүз элүү миң тонна экспортко кетчү эле бирок учурунда ушул менин оюмча бул дагы коррупциялык схемага айланып кеткен тоо тобокелчиликтер бар ушундай анткени бизде чектөө киргизгенде кыргызстандагы баасы он жети сом болуп калды а ошол эле учурда тажикстанда ошол учурда отуз эки сомдон болгон да бирөөлөр аны көп көлөмдө он деген тонналарды сатып алган жүз миң тонналарды сатып алган өзүнүн кампаларына топ, -топ, -топ анан чектөөнү алды кайра кымбат сатышты андай ушундай механизмдерге жол бербеш керек дыйкан өзүнүн нанын жедирбеш керек да рахмат ә, бүгүнкү күн чал программасынан бөлүнгөн убакыт соңуна келди биз бүгүн дыйкандардын көйгөйлөрү алар эмнелерге даяр болушу керек мына ушул теманын айланасында сөз кылдык биздин суроолорубузга мурдагы айыл чарба министри тилек токтогазиев жооп берди сизге рахмат убакыт бөлүп келип бергениңизге